Кыргыз тажик чек арасында ок атылды. Баткен облусунда кыргыз тажик чек арасында ок атылды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин чек ара кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, кыргыз жарандары Баткен районунун Көчө бою аймагында курулуш иштерин жүргүзүшкөн. Окуя болгон жерге Тажикстандын чек ара аскерлеринин чек арачылары келип, курулушту токтотууну талап кылышкан. Кайым айтышуу болуп, тажик тарап төрт жолу асманга ок чыгарышкан. Мындан улам эки өлкөнүн өкүлдөрү жолугушуу өткөрүштү. Тажик тарап курал колдонууну мыйзамсыз деп тааныды, анткени кыргыздар чек арага жакын жерде эмес, Көчө бою айылынын ичинде курулуш иштерин жүргүзүп жаткан. Тажикстандын чек ара өкүлү чыр чатакка жол берген аскер кызматкерлерине чара көрүлө турганын билдирди. Эй! Что-то? Убери свои головы. Бабаев, убери. Эй, полигай, на. Токтоп турсаңыздар, мен азыр майда сука токтотуп келатам. Эй, у меня тоже есть, вот. Эй! Эй! Эй, слушай, давайте не будем. Нормально все понимают. Мына кыргыздын көчөсүгө кирди тажик. Мынантип кыргыздар менен эките тажик пистолети менен кыргыздар менен урушуп жатат. Мына. Эй, вот начальник застава есть, Бабаев. Давай, давай, Бабаев, объясни. Биздин органдар биздин кыргыздарды токтотуп атат. Мына. У меня с тобой разговор нет. Мына. Биздин органдар биздин эркектерди кармап, олар пистолеттерин алып алган. Давай, давай, все, я машину заберу. Кыргыздын көчөсүнө кирип, кыргыздын көчөсүндө уруш кылып Каплеттен чыгып кетти кылып коюп бер. Давай я заберу свою машину. Каплеттен кое бер, бир жолу. Эй, давай я машину заберу. Объясни. Бабаев, давай я свою машину заберу. Эй, блядь, Эй, давай, я Э, машинасын сындыргыла, сындыргыңыздар, эй. Я машину заберу. Я машину заберу. Объясни, блядь. Вот, все. Давай киреше болду. Заберите тогда. Болду, болду. Эй, зампа istiyor, evet, istiyor. Болду, болду. Болду, болду. Эй, блядь, нахуй, сука, блядь. Эй! Я, уходи отсюда. Не, давай не будем захватить. Сүйлөшмө, сүйлөшмө. Давай не будем. Давай, Эй! Эй, Ур, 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 ур.